кайрылуу маалында жогорку кеңешкечи оң урулга запрет коюш керек, анан тигинтиш керек, бунтиш керек дегендергечи. Мен өзүм негизи оң урул айдайм да. Анан буну алыш керек, запрет кылыш керек дебестен мына жолдун ямаларын жамап бериш керек, полосаларды чийип бериш керек деп айткан ордуна оң урулду алыш керек дегенде мен жиним келди, мен жаңы эле азыр дытып болуп калган дедим. Ямадан буйтапчы. Дагы бул азыр көзгө көрүнүктүүсү эле. Артта канча ямадан буйтап өттүк. Алдыда канчасы турат, мен кайдан билдим бирок. Ушу ямаларды жамап, полосаларды чийип, жолду оңдоп берели, кырсык азаят деп айтып, ошо деңгээлдегине демилгени көтөрсө жакшы болот эле дейм да. Яма эмне деген яма эми? Бул азыр көрүнбөгөн ушундай болот да, тиякта көрүнгөн тартсам вообще катастрофа. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, Умбем клиникасы төмөнкү кызматтарды сунуштайбыз. Педиатр, гинекология, стоматология, неврология, хирургия, кардиология, лор, УЗИ жана башка. Андан тышкары массаж жана бардык лабораториялык анализдер. Толук маалымат +7925 103 22 77. Биздин дарек Москва шаары, метро Нахимовский проспект, Сивашская 7, корпус 2. Сиздин ден соолугуңуз биздин камкордук. Урматтуу кыргыз элим, сиздерге абдан чоң рахмат. Аллах таалам ыраазы болсун. Бул ушул үйдөн өз үйүнөн куулган жарандар. Бара турган жери жок. 3 күндөн бери эшикте суукта турабыз. Биздин үнүбүз бийликке жетпей жатат. Бизге кайдыгер карабай, боорукер адамдар тамак алып келип берип атышат. Бул жерге эч ким ишине барбай, аялы деле баласы деле эч ким 3 күндөн бери ишке барбай ушул жерде турушат. Ачыга колдогонуңуздарга чоң рахмат. Алып келген тамагыңыздар үчүн чоң рахмат. Биз кечинде каяка барабыз? Уже кеч кирип баратат. Кече дагы 2 сутка туруп, түнү 4 айла жоктон балдар үйүнө барып 2 саат жылынып кайра келгенбиз. Азыр кайра ушул жерде турабыз. Акыркы үйдө калгандарды бүгүн эшиктерин бузуп, колун кайрып, аларды чыгарып салышты. Рыскул бүгүнкү окуя боюнча айтып берсең. Бизде 1 мартта усиление кылышкан. Şu акчабызга алганбыз. Өкмөттөн эч пайда жок. Ушинтип бизди усилениега чыгарып, чыкпай мен бара турган жерим жок дегендер акыркысы бүгүн чыгып кетишти. Бизди ошо күнү эле чыгарышкан, 3 күндөн бери ушул жакта соңуп турабыз. Эл өкүлдөрүнөн бирөө да келген жок. Өйдө жакка да үнүбүз балким туура эмес жетип аткандыр. Туура эч ким жеткизип да берген жок. Карапайым элдер келип, ысык чайларын алып келип берип атышат, аларга рахмат. Бирок эч нерсе өзгөргөн жок. Байыр бойдон эле үйүбүздөн жок, акчабыздан жок, ушул жерде калдык, мына көчөдө турабыз. Анан мэриядан жаңылып, ушунча кишини заселенип койду, билдирдим. Жетим балдар үйүнө алып барып коюшту бизди. Азыр ошол жактан туруп келдик. 10 жактыдан ашык семья ошол жакта кичинекей балдар менен ошол жерде туруп атышат. 3 күндөн бери ооручулар ооруп, алды больницаларда жатышты. Кошуналар ошол жакта тогуп түшүп, ошол ооругандар ооруп кетишти. Бул жерден квартираны пусоо менен алып, үйлөрүн жазап, акчаларын аякка да чаптагандар бар. Кредитке алгандар кредитин төлөп бүтүп, 2 жыл жашап, анан 2 компаниянын айынан эшикте калдык. Ошол 2 компания бири-бири менен чечип алгандын ордуна акчасын алган элдерди эшикке чыгарып коюшту. Биздин өкмөт чоң акулаларга алы жетпей, элден үстүп күчүн чыгарып, бири-бири менен чечип алдыргандын ордуна элдерди кайра эшикке сүйрөп чыгарып коюшту. Кар жаап, соокта мына мэрдин чечими менен чыгып калдык. Ошол жана квартира берип койдук, анан кыйратып койдук дегендин баары калп. Эшикте турабыз дагы деген. Майып балдар менен ыйлатып койдун, сүйрөп чыгышты мына үйдөн. Акыркылар мына жалгыз бой энелер ушул жакта турат. Күйөөлөрү мигрант болуп чет жакта жүргөндөр балдар менен каяка барарын билбей ошо жетим балдардын үйүнө ата-энеси тирүү туруп айласы жоктон барышты. Ошол
карапайым элдерге болсо чоң рахмат, жакшы комментарийлериңерге келип ушака ысык чай берип тамак аш алып келип берип аткандарыңарга чоң рахмат. Бирок эми ошо обделка алган акчабыз жок, же берген акчабыздан жок, же үйүбүздөн жок. Мына көчөдө турабыз. Кандай адамдарга кыларыбызды, эмне кыларыбызды билбей стрессте 2 күндөн бери ушул жерде турабыз.